Салам радиосунда жаңылыктар. Саламатсыздарбы? Кутман күн, кезектеги жаңылыктар түрмөгү менен сиздерди мен Айжамал Амирова тааныштырам. Алгач жаңылыктардан кыскача анонс. Кызыл Кыя шаарында сел кесепеттери жоюлууда. Оор кылмыш жасап издөөдө жүргөн өзбек жараны Кыргызстандан кармалды. Соттолбогондугу тууралуу маалымкат акысыз берилет. Баткен районунун тоолуу айылдарына кеткен жолго асфальт төшөлөт. Баткенден Ысык көлгө барган 35 бала. Сүлүктүдө 1 гектар аянтка жаңы эс алуу багы курулууда. Эми ушул жаңылыктар менен кененирээк. 20 июнь күнү саат 13:00 карата Кызыл Кыя шаарында суулары кирген 27 турак үйдү тазалоо иштери бүткөрүлдү. Электр энергиясы жана таза суу системалары калыбына келтирилди. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Баткен аймактык башкармалыгынан билдиришти. Ошондой эле Жусупалиев көчөсүндө жайгашкан 4 социалдык объектилер сел калдыктарынан тазаланды. Кече 20 июнь күнү 36 турак үй тазаланып, сел калдыктары ташылып чыгарылды. Тазалоо иштерине Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин 106 куткаруучу жана 9 техника тартылып, калган турак үй жана социалдык объектилерде селден кийинки тазалоо жана калыбына келтирүү иштери жүргүзүлүүдө. Ошондой эле келтирилген чыгымдар такталууда. Эске салсак, 18 июнь күнү нөшөрлөгөн жаандан улам түзүлгөн кырдаалга байланыштуу Кызыл Кыя шаарында сел келип, өзгөчө кырдаал режими киргизилген. Оор кылмыш жасап издөөдө жүргөн өзбек жараны Кыргызстандан кармалды. Өзбекстанда адам өлтүрүү, каракчылык жана сот белгилеген жазадан качуу беренелери менен издөөдө жүргөн өзбек жараны Кыргызстандан кармалды. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы кабарлады. Өзбекстандын Ички иштер министрлиги жогорудагы кылмыштары үчүн 2020 жылдан бери издөөдө жүргөн 1992 жылы туулган бул жаранды кармоого көмөктөшүү өтүнүчү менен кыргызстандык кесиптештерине кайрылган. Кыргыз Республикасынын милиция кызматкерлери жүргүзүлгөн иштердин натыйжасында жогорудагы издөөдө жүргөн жарандын жүргөн жерин аныктап кармалды. Учурда аны өз мекенинде кылмыш жоопкерчилигине тартуу үчүн экстрадициялоо маселеси каралып жатат. Соттолбогондугу тууралуу маалымкат акысыз берилет. Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин буйругунун негизинде Баткен облусунун статусу жөнүндө мыйзамга ылайык Баткен облусунун калкына 2022 жылдын 15 мартынан баштап кылмыш жоопкерчилигине тартылып тартылбагандыгы, соттуулугу бар же жок экендиги жөнүндө маалымат берүү түрүндөгү мамлекеттик кызмат көрсөтүүлөр ыкчам түрдө акысыз көрсөтүлөт. Бул кызматтар Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын жана Лейлик Кадамжай райондук Сүлүктүү Кызыл Кыя шаардык милиция бөлүмдөрүнүн имаратында бирдиктүү терезе борборлорунда көрсөтүлөт. Бул тууралуу Баткен облустук ички иштер башкармалыгынан маалымдашты. Баткен районунун тоолуу айылдарына кеткен жолго асфальт төшөлөт. Район акими Учкунбек Жоробаев Айгулташ Согмент Таян автоунаа жолунун учурдагы оңдоо иштери менен жеринде таанышты. Оңдоо иштери Кыргыз автожол мамлекеттик ишканасы тарабынан жүргүзүлүүдө. Оңдоо иштери республикалык бюджеттен каржыланууда. Учурда 3 километр жол асфальт төшөөгө даярдалып жатат. Ошондой эле автожолдун чукул өйдөлүштөрү түшүрүлөт. Жолдун жалпы узундугу 15,7 чакырымды түзөт. Бул тууралуу Баткен райондук мамлекеттик администрациясынын басма сөз кызматы билдирди. Белгилей кетсек, бул жолдун Кыштут айыл өкмөтүнүн Таян, Кыштут, Согмент, Газ айылдарынын тургундары катышат. Баткенден Ысык көлгө барган 35 бала. Баткен районунун аймагындагы аз камсыз болгон 35 бала саламаттыкты сактоо министрлигинин буйругунун негизинде Ысык көл облусунун Чолпон Ата шаарындагы Алтын балалык реабилитациялык эс алуу борборуна дем алуу үчүн жөнөп кетишти. Бул боюнча Баткен райондук мамлекеттик администрациясынын басма сөз кызматы маалымдады. Эс алуу учурунда балдар менен психологдор иштешет. Ошондой эле маданий программалар уюштурулат. Ден соолукту чыңдоочу борборлордо балдардын саламаттыгына кам көрүү боюнча мындай иш-чаралар Баткен районунун аймагында улантылат деп айтылат маалыматта.
Сүлүктүдө 1 гектар аянтка жаңы эс алуу багы курулууда. Сүлүктүү шаарынын Кош Булак аймагында жаңы парктын курулушу башталды. Учурда анын тосмосу курулууда. Бул тууралуу шаардын биринчи вице-мэри Ильяс Бабаев Салам медиага билдирди. Курулуш дем берүүчү гранттын жана жергиликтүү бюджеттин эсебинен каржыланууда. Жалпы сметалык баасы 8 миллион сомго жакын болгон заманбап шарттагы паркта шаар тургундары үчүн ыңгайлуу шарттар түзүлөт. Сиздерди жаңылыктар түрмөгү менен мен Айжамал Амирова тааныштырдым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар.